Мен эки баламды багып окутуп жүргөм. Акыркы 4 жылдан бери мени өзүмдөн кичине 10 жаш үй бүлөсү бар жигит койбой никесин алган. Бирок ачыкка чыгара элек ушул туура ачыкка чыгарыш керек. Негизи мусулмандарда жашыруун нике деген жок өзү. Баягы шияларга окшогон тариздеги жашыруун нике деген жок. Күбөлөр болуп нике кыйылып бирок ата-энесине коомго айтпаган бул жакшы эмес да. Анткени никенин максаты ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларга мүмкүнчүлүгү чектелген доорундагы ыймандуу адамдар келип, мүмкүнчүлүгүм аябай чектелип жатат, эмне кылышым керек дегенде, тойду ачыкка чыгарып өткөзгүн деген адамдар таанып билсин. Жаман күмөндө калбасын, жаман ойдо калбасын. Аулим валау биша бир кой союп болсо той өткөргөн дейт. Тойдун максаты ушул. Эл билиш керек, булар ак нике менен адал жашоо кечирип жатканын. Анан экинчи максат бизде ошол ачыкка чыгарбаганы эртең качан кааласа İmanı olsa жакшы, такыбачылыгы. İmanı такыбачылыгы жок болсо, İmanı деген İmanı сыз болуп, такыбачылыгы жок болсо, сизди таштап кетчи толук тымарда зулум чектирип туруп. Атаңыздын астына барып өтсүн. Экинчи турмушка чыгасыз, үчүнчү, төртүнчү болобу, канткен күндө дагы сиз нике менен чыгып атасыз, барып ата-энеңиздин астында, ата-энеңиздин астынан кадимкидей алып кеткен болсун. Биринчини гана ошентип, экинчисини каалагандай калчыса болот деген сөз жок.